Жаңы кирешелүү маршруттар Нижат Аскаровту жана анын логистикалык компаниясын кызыктырды. Бүгүн алар кыргыз тарап менен кызматташуу келишимин түзүп алышты. Компания Star Logistics. У них есть очень полезные жергиликтүү логистикалык ири компаниянын биздин кызматташуубузга байланыштуу абдан пайдалуу демилгелери бар экен. Бул товар жүгүртүүдө кызматташтыгыбызды кеңейтет. Биздин максат өз ара түшүнүүдөн максимум пайдалуу болгондуктан бир толкунда маектеш алдык. Биз логистика менен алектенебиз. Бизде Бакуда темир жол терминалыбыз бар. Бул жаатта тажрыйба алмашсак болот. Келечекте акыры Азербайжан менен байланыштыруучу Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу боюнча кызматташууда биздин абдан чоң потенциал бар. Эки өлкөнүн аймактарында аялдар ишкердигин өнүктүрү. Эми байыркы кол өнөрчүлүктү сактоо жана жайылтуу максатында Кыргызстан менен Азербайжандын компаниялары алектене башташат. Биздин бул жакта ишке ашыра турган эң негизги долбоорубуз унутта калып бара жаткан кол өнөрчүлүгүн, рецепттерди кайра жандандыруу. Рецепт дегенибиз тамак азыктары жана дарылоо касиети бар азыктар. Албетте бул багытта биргелешкен көргөзмөлөрдү уюштурабыз, сатыкка да чыгарабыз. Бүгүнкү форумга 5 айым катыштык. Алар текстиль, юридикалык консалтинг, соода сатык жана башка тармакта ишкерлик кылышат. Бул тармактар боюнча да Кыргызстан менен тыгыз кызматташабыз. Юридическая консалтинговая. Биз келе жаткан жылдан тартып бизнес, маданият жана башка бардык тармактарды камтыган ири фестивалдарды өткөрөлү деп жатабыз. Ошондой эле максатта аудиториянын бардык багыттары жана демилгелеринде айрымдардын башын бириктирип, бизнес менен алектенип, эки өлкөнүн экономикасын өнүктүрүү боюнча максаттарыбыз бир. Кыргызстан менен Азербайжандын ортосундагы эки тараптуу кызматташтыктын потенциалы жогору жана келечектүү. Муну сооданын өсүшү жана эки өлкөнүн ишкерлеринин өз ара пайдалуу кызматташууга болгон кызыгуусу далилдеп турат. Биз азыркы учурда курулуш материалдарын, эмере көндүрүү, айыл чарба продукцияларын кайра иштетүү багыттарында логистиканы өнүктүрүү үчүн 5 компания менен иш алып барып жатабыз. Эң башкы, экинчи жетишкендигибиз деп Баку Бишкек түз авиакаттамынын ачылышын айтат элем. Буга бир жылдык талкпаган эмгектин аркасы менен жетише алдык. Азербайжан Кыргызстан тараптын жетекчилиги бул аракеттерди ишке ашырууда абдан чоң салым кошушту. Бизнес форум экономикалык жана гуманитардык кызматташтык боюнча өкмөттөр аралык комиссиясынын 5-чи жыйынынын алкагында өттү. Бакыт Төрөбаев менен Али Ахмедов өлкөлөр ортосундагы бардык деңгээлдеги байланыштарды мындан ары да чыңдоого кызыктар экендиктерин билдиришти. Кыргызстан Азербайжандан инвестиция тартууга кызыктар жана өлкөдө ийгиликтүү инвестициялык ишмердүүлүгү үчүн бардык зарыл шарттарды түзүүгө даяр. Форум биздин мамлекеттердин бизнес коомчулугунун ортосунда пайда болуп жаткан жемиштүү кызматташтыктын келечектүү белгиси болуп каларына ишенем. Азербайжан делегациясына айыл чарба, туризм, энергетика, жеңил өнөр жай, тоо-кен жана башка тармактарда кызматташууга кызыктар экендиги байкалды. Ошондой эле Азербайжандан келген туристтердин санынын өсүшү бизди кубандырат. Өткөн жылы Кыргызстанга Азербайжандан 4000ден ашуун турист келсе, бул жылы биринчи жарым жылдыгында 2247 турист келип кеткен. Биз эки тараптын товар жүгүртүүсүнүн активдүү тенденциясын байкап жатабыз. Фонддун негизделиши биздин экономикалык кызматташтыгыбызга жана инвестициялык өз ара мамилебизге жаңы импульс берет деп ишенем. Бул жакта биздин бизнес коомчулугубуз позитивдүү бириктирүүчү ролду ойной алышат. Өз демилгелерибизди көтөрүп, аны ишке ашырууга биздин жакшы мүмкүнчүлүгүбүз бар. Азербайжан жана Кыргызстан өкмөттөрү бул чакырыктарга жооп берген ишкерлер үчүн бардык шарттарды түзүп берүүгө даяр. Готова оказать практическую поддержку представителям деловых кругов, которые откликнутся на этот призыв. Форумдун экинчи бөлүгү B2B форматында уланды. Анда эки тараптын бизнес өкүлдөрү байланыштарды түзүп, кызматташуу жана өз ара пайдалуу долбоорлорду ишке ашыруу боюнча макулдашууга жетише алышты. Бизнес форумга катышууга Азербайжандан 60га жакын ишкер келген. Рахат Кыдыр Токтоева, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР, Ысык Көл облусу.